Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Мен бул видео кайрылуу жасоомдун себеби 2022-жылы Баткенде болгон окуяга байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жана ошондой эле Улуттук коопсуздук комитетинин башчысы генерал лейтенант Камчыбек Ташиевка кайрылып жатам. 2022-жылы 16-сентябрда болгон коогалаңда алган жаракатыма байланыштуу мен чек ара кызматынан ден соолугума байланыштуу жумуштан чыкканмын. Ошол жакта ден соолугум жарабай калганынан моундай справка менен ВВКнын чечими аркылуу жумуштан чыктым. Ден соолугум жарабай калганына байланыштуу айла жоктуктан чыгып, ал жактан жумуштан чыктым. Ал эми ошол эле ден соолугум жарабай калганынан инвалидность пенсия алганы аракет кылып, моундай справка алдым МЦ кызматынан. Мен буну алганымдын себеби 2022-жылы 16-сентябрь күнү Достук чек ара заставасынын радар 1 чек ара постунда күзөттө тургам. Старший наряд болуп, наряддын улугу болуп күзөттө тургам жана ошол эле учурда коогалаң башталганда оң ийнимден жаракат алгам. Пулевой ранение болгон. Октон алган жаракатым ушул ийнимден кирип, колтугумдан чыгып кеткен. Ошого байланыштуу оң колум, манжаларым иштебейт, физический жумуш кыла албайм, моундай болуп калган, ден соолук жарабайт. Ошого байланыштуу инвалидность пенсияга чыгайын десем, ал жака бар, бул жака бар болуп чыга албай жатам. МСЭК чечим чыгарган ушундай: мына, ден соолугу жарабайт, ушундай группага чыгарсын деп. Бирок группанын инвалидность көрсөтүлгөн эмес, канчанчы группа, срогу жок, көрсөтүлгөн эмес ошолор. Андан кийин мен ошого байланыштуу кайсы жака барам десем, ушул жака келесиң дейт. Кайра чалсаң, көптөн бери албайт. Ал эми ден соолугума байланыштуу жумуштан чыкканда төлөнүп берүүчү компенсацияга аракет кылып, аларды сурандым. Алар боюнча дагы ушундай тияка бар, бул жака бар. Ошондон башка сөз уга албайм. Кыргызстандачы, могу дарыланган эле, лечение алган жатайын десең деле, биз сени кабыл кыла албайбыз, Бишкекке бар дейт. Мен өзүм Ош областынын Араван району Төмөн айыл өкмөтүнүн тургунумун. Ушул жактан эле Ошко барсаң, биз сени карай албайбыз, сени караганга биздин укугубуз жок, Бишкекке бар деп, ошентип карата алганым жок өзүмдү. Эмне себептен кайрылып жатам? Эмне себептен биз ошол жакта элим, жерим деп жүрүп, ушул нерсени алдык, ушул жаракат алдык, ушундай нерселер болду? Эмне себептен бизди кароо болбой жатат? Тааныш оорулар алып атат, ал ачык чындык. Бизге окшогон карапайым дыйкандын баласын эч ким карабайт. Эмне себептен? Мен бул боюнча 2023-жыл Ош областынын губернаторуна да кайрылгам. Ооба, карайбыз, кылабыз, жардам беребиз деген, ошол бойдон калып кетти. Мен компенсация ала албаганыма үй бүлөдө алты бир тууганбыз. Бир тууган иним, үй бүлөдө эң улуусу менмин, бир тууган иним экинчи группадагы инвалид. Бир кичинекей үйдө жашайбыз баарыбыз. Карындашым турмушка чыккан, андан сырткары калган баарыбыз ушул бир үйдө жашайбыз. Физический жактан жумуш кыла албайм, могу колум иштебегенине байланыштуу акча тапкан проблема. Пенсияга чыгайын десең, ал жака бар, бул жака бар дейт. Болгону 2000, 3000 сом пенсия берет. Ошого дагы өзүм жумуш стажым 2 жыл эле болгон, календарный 2 жылга дагы бир ай жетпей калды. Себеби ден соолугума байланыштуу жумуштан чыкканга аргасыз болдум. Кимге кайрылганымды билбейм. Бир нече ирет бар, Оштогу Улуттук коопсуздук комитетине барсаң, ал жака киргизбейт. Жумуш жактан кайрылсаң, айтабыз, дейбиз, кылабыз, жардам беребиз, акыры эле эчтеке жок. Аргасыздан мен ушундай видео кайрылуу кылдым. Бүт кагаздар могу бар, могу ошол жактан сентябрда болгон, чынында болгондугун тууралуу 20-22 аскер бөлүгүнүн ошол жакта болуп, ошол посттун алган жаракатынан.